Урматтуу, кадырлуу кыргыз элим, Орозо айымдын колдоочулары, Фейсбук сүйүүчүлөрү! Бүгүн мен Орозо айым Нарматова сиңдимди мыйзамсыз, жүйөсүз кармап кеткендиги үчүн кайрылуу жасап коюуну туура көрдүм. Орозо айым Нарматова ушу эли жерим Кемпир-Абад калсын деп өзүнүн чындыгын айткандыгы үчүн мыйзамсыз темир тор артына отургузуп коюшту. Ошондой эле азыркы биздин бийлик төбөсүндө отурган Садыр Жапаровго кайрылып кетет элем. Менин сиңдимди бирден бир ушул сиз саясат тармагында аралаштырып, тарбиялап өстүргөн шакиртиңиз экениңизди сиз жакшы билесиз. Сизди дагы ушул менин үй бүлөм, баардык түштүк тараптагы Ош, Өзгөн, Баткен ушул Орозо айым Нарматова аркылуу сизди тааныган. Ошондой эле сиздин «Кумтөрдү өз Кыргызстаныбызга өткөрүп алабыз» деген китептериңизди дагы Орозо айым Нарматова китеп кылып чыгарып, элдерге таркатып, ошондой эле азыркы ооруп жаткан 71 жаштагы атам дагы Өзгөн районуна, Баткенге, Ошко таркатып, сизди элге тааныткан бирден бир үй бүлө биз болобуз. Урматтуу Садыр Жапаров, мен сизди ойлойм, азыркы интернет тармагындагы Орозо айым Нарматова сүйлөп чыккан сөздөрдү монтаждап, ар кандай ушак чагымчыл сөздөрүн оңдоп сизге карата чагымчы кылып ушактап жатышат. Сиз ага ишенбейсиз деп ойлойм. Орозо айым Нарматова бул өзү чындыгы көөдөнүндө чындыгын айтканы менен өзү назик кыз жана ошондой эле 71 жаштагы атам ушул сиңдиме көз каранды. Биздин Кыргыз Республикасынын Конституциясында жазылган сөз эркиндиги, кенен сүйлөөгө укугу бар деген мыйзам бар. Мына ошол сыяктуу Орозо айым Нарматовага окшоп сүйлөгөн канчалаган кыргыз эли бар. Ошол сыяктуу сүйлөгөн үчүн алып барып темир тор артына отургузуп койгонуңуздар бул өтө туура эмес. Сиз азыр канчалаган бийик отурасыз, мындайча айтканда, Кыргыз Республикасынын президентисиз. Сиз ошол кичинекей кенедей болгон, чүкөдөй болгон кыздын сөзүнө тээрикпешиңиз керек, себеби сын бул адамды курчутат. Ага окшогон, менин сиңдиме окшогон көптөгөн инсандар дагы сизге мындан ары дагы чыгып сын пикирлерди айтышы мүмкүн. Бирок сиз кыргыз мамлекетинин өнүгүшүнө салым кошуп, ага окшогон сөздөргө, сындарга көңүл бурбай, өнүктүрүп, жакшы иштериңиз менен, ийгиликтериңиз менен жаратып, уят кылып койсоңуз болот. Бирок тилекке каршы айланаңыздагы адамдарыңыз чагыштырып коюп атканы бул баарына маалым. Ушул сиз жаныңыздагы адамдарыңызды биринчи тазалаңыз. Кыргызда бир жакшы сөз бар: сени мактаган адам эртең душман болуп чыгат, сага сын айткан адам дос болуп чыгат. Мына ушул сиз түшүнүктү жакшы өзүңүз кабыл алып аласыз. Сизден бир талап кыларым, Орозо айымды бошотуп коюңуз. Анан себеби мен азыркы тапта 71 жаштагы атам оорулуу, ооруп Москвага келип, ушунун гана колун карап отурат. Сизди дагы бир нерсени айта кетейин. Раматылык апам, раматылык байкем дагы үй бүлөңүз менен балдарыңыз токмок жеп, мойнуңуз кесилгенде көз жашыбыз төгүлүп ыйлаган үй бүлө биз болобуз. Ошону дагы Орозо айым Нарматова аркылуу таанып, эмне үчүн ушу балдарына тиесиңер деген мына биздин көз жашыбыз төгүлгөн. Атаңыз өткөндө да, апаңыз өткөндө дагы раматылык апам барып ыйлап, топурагын салып келген күндөрүн сиз жакшы билесиз. Ушул күндөрдү баарын өзүңүздүн башыңызда өткөргөнсүз. Анан ушу кенедей кыздын сөзүнө чычалап, темир тор артында жада калса көп бир тууган болсо дагы мейли эле, болгону эки эле гана кыз калдык жана жападан жалгыз 71 жаштагы атам калды. Ушунун эмнесине сиз чычалап, ушунун эмнесин кайрып отургузганыңызга мен түк түшүнбөймүн. Сизден суранат элем, жаныңыздагы, айланаңызда адамдарга ишенбей, тазалап. Сиз, мен сизди көргөнмүн, мындай адам деп азыр мен ишене албай турамын. Биздин үйүбүзгө келип, даам татып, чогулуп сүйлөп, сизди кыргыз мамлекетин өнүктүрөт, жаштарды өстүрөт. Жаштар менен иштешет деген терең ишенич менен элдин баары шайлаган. Биз үй бүлөбүз менен Орозайым Нарматова аркылуу таанып, сизди колдогонбуз. Интернет артында көрүп, ыйлап, жүрөгүбүз чыдабай, кандай гана башыңыздан күн өткөргөндө, биз эмне кыларыбызды билбей, колубуздан келген мүмкүнчүлүктөрдү колдогонбуз. Орозайым Нарматова сиңдимди чыгарып коюңузду талап кылам. Ал эч кандай күнөөсү жок, коррупционер эмес, кылмышкер эмес, бирөөнүн акчасын тартып алган жок, бирөөнүн жерин сатып берген жок. Жөн гана туптунук, назик, чындыгын айткан гана кичинекей чүкөдөй болгон кыз. Ошондой эле дагы бир нерсени айтып кетейин. Бизге бийликтин кереги жок, менин сиңдиме да бийликтин кереги жок. Менин сиңдиме келечек, жер, Кыргызстандын жаркын жашоосу гана керек. Мына ошон үчүн гана чындыгын сүйлөп жатат. Ашыкча эмоция менен сүйлөп коюшу мүмкүн, катуураак кылып сын айтышы мүмкүн, бирок бул бийлик басып алганга эч кандай ою да жок, кереги да жок. Ушунун баарын чагымчылдарга, ушундай сөздөргө ишенбөөңүздү суранат элем. Анын баары карандай жалган.